حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع. Бисмилла, алхамдулилля, аля расулилля. Мына Кудайдын буйругу менен Ислам университетине жаңы окуу жылынын башында окуучуларыбызга дагы да дем берип, шыктандырып, Ыйман Аманат фонду тарабынан бүгүнкү күнү теннис столдору жабдыктары менен келип олтурат. Кудай Таала мына ошол фонддун жетекчилерине, демөөрчүлөрүнө, Кудайым тапкандарына берекесин берсин. Мына ошол бар тапканын үй бүлөсүнүн, кала берсе, бүтүндөй мекенибиздин жакшылыктарына Кудайым насип кылып, эки дүйнө баракасын берип, ыраазы болсун Кудайым. Албетте, бул теннис столу дегидей, акыркы жылдары студенттерибизге мына ошол жетекчибиз Абдышүкүр дамулла аркылуу спорт аянтчасы тургузулду. Андан сырткары дагы мына ошол ифтарлыктарды, жыйындарды өткөрүп турган орундар, мүмкүнчүлүктөр, окуу корпустары камсыз кылып, мына ошол демөөрчүлөрүбүз өзүлөрүнүн бар тапканы менен кол кабыш кылып жатат. Мына ошонун катарында бүгүнкү күнү Ыйман Аманат фонду дагы өзүлөрүнүн салымын кошуп келип отурат. Албетте, бул вакыф деп Кудай жолуна коюлган буюм. Кудай буюрса, мына ошонун сообу ошол демөөрчүлөргө, алардан сооп үмүт кылгандарга, өткөндөрүнө, келечекки урпактарына Кудайым үзгүлтүксүз, жанакы пайгамбарыбыздын хадисинде айткандай, садака жария дегидей, мына ошол уланып туруучу сооптордун катарында жазган болсун. Мына ошолордун катарында ошол өзүбүздүн бул жерде студентибиз бүгүнкү күнү ушул себепчи болуп олтурат. Аны менен биргеликте мына ушул уюштуруу бөлүмүнүн адиси Руслан агайыбыз мына себепчилерден. Кудай Таала мына ошол жигиттерибизди дагы жакшылыктардын, Кудай ыраазы болгон иштердин себепчилеринен кылган болсун. Жараткан Аллах Таала, дуа кылып тилеп кетели. Раббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай Таала мына ошол сооптуу салымын Кудайым эселеп сообун жазган болсун. Тилек максаттарына жараша Кудайым өзү ыраазы болуп, эки дүйнөсүн абад кылып, дагы да жогоруда айтып кеткендей, бар тапканына берекесин берип, жакшылык жолго Кудайым насип кылган болсун. Рахмат. Алла ыраазы болсун.